Саламатсыңар балдар. Бүгін 7 класска кыргыз тил сабагынан кызмат сөздөрдөн теманы өтөбүз. Сабактын максаты кызмат сөздөр тууралуу маалымат алуу, кызмат сөздөрдүн башка сөз түркүмүнөн болгон айырмачылыгы, анын өз алдынча лексикалык мааниге, морфологиялык белгиге ээ болбошу, синтакстик кызмат аткарбаш тууралуу түшүнүк алабыз. Кызмат сөздөр деген эмне? Ушул жерден бир нерсени айтып кетейин. Буга чейин биз маани берүүчү сөз түркүмдөрү менен силер менен таанышканбыз. Эмне үчүн маани берүүчү сөз түркүмдөрү? Маани берүүчү сөз түркүмдөрүнө зат атооч, ататооч, сын атооч, сан атооч, тактооч, эти сөз түркүмдөрүн киргизгенбиз. Эмне үчүн маани берүүчү сөз түркүмү дегенде, бул сөз түркүмдөрү өз алдынча турганда кандайдыр бир лексикалык маанини билдире алат, өздөрүнө тиешелүү грамматикалык категориялары бар, кандайдыр бир суроолорго жооп берет. Ошондой эле сүйлөмдө алар ар кандай синтакстик кызмат аткара алышат. Ал эми кызматчы сөздөр өз алдынча турганда эч кандай лексикалык маанини билдирбейт. Сүйлөмдөгү сөздөр менен бирге айтылып, тиешелүү болуп турган сөзгө кошумча маани берген, сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырган сөздөр кызматчы сөздөр деп аталат. Кызматчы сөздөр аткарган кызматына карай, сүйлөмдө берген маанилерине карай төмөндөй 4 топко бөлөбүз. Жандоштор, байламталар, бөлүкчөлөр жана мадалдык сөздөр. Эми ар бирине кыскача токтололу. Жандоштор. Жандоштор деген эмне? Жандоштор ар дайым атоо сөздөр менен бирге тизмектешип, аларды жандап айтылат. Мисалы, окуучулар мектепти көздөй чуркашты. Сен 2-чи сабакка чейин келип кал. Бул жерде көздөй, чейин деген жандоо сөздөр мектепти, сабакка деген сөздөр менен бирге жандап айтылып жатат. Эгерде ушул сөздөрдү, жандоо сөздөрдү алып койсок, сүйлөмдөрүбүз толук маанини билдирбей калат эле. Окуучулар мектепти келишти, чуркашты. Бул жерден ой толук айтылбай калды. Ошондуктан көздөй деген жандоо сөз бул жерге зарыл болуп турат. Жандошторго кайсы сөздөр кирет? Аркылуу, сайын, сыяктуу, шекилдүү, тууралуу, жөнүндө, боюнча, бою, үчүн, менен, дейре жана башка. Кийинки кызмат сөзүбүздүн түрлөрү байламталар. Байламталар сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырат. Мисалы, мен сабакка шашып жөнөдүм, бирок кечип калдым. Айжан менен Болот бир класста окушат. Бул жерде бирок менен деген байламта сөз, сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштыруу кызматын аткарып жатат. Биринчи сүйлөмдө мен сабакка шашып жөнөдүм, кечип калдым деген жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштыруу кызматын аткарса, экинчи сүйлөмдө менен деген байламта сөз, Айжан, Болот деген зат атооч сөздөрдү байланыштыруу кызматын аткарып жатат. Кийинки кызмат сөзүбүздүн байламталарга кайсы сөздөр кирет? Жана, менен, да, ал эми, анткени, себеби, же, бирок, ошентсе да, ошенткени менен, болбосо, же болбосо, ошондой болсо да, жана да, эгер, не, мейли, ары андай болсо да жана башка сөздөр байламталарга кирет. Байламталарда өз алдынча турганда эч кандай лексикалык маанини билдирбейт. Сүйлөмдө башка сөздөр менен айкалышып, ана келип синтакстик кызматты кошумча маанини билдирип аткарып калышы мүмкүн, бирок өз алдынча синтакстик кызматты аткара албайт. Андан кийинки кызмат сөздөрүбүздүн түрү бөлүкчөлөр. Бөлүкчөлөр сүйлөмгө кошумча маани гана берет. Мисалы, Шаймерден сабакка шашса да кечип келди го. Бүгүн көчөдө эч киши көрүнгөн жок. Бул жерде го, эч деген бөлүкчөлөр киши, же болбосо келди деген сөздөргө кошулуп айкалышып, же болбосо аларга кошумча маани берүү милдетин аткарып жатат. Бул жерде го деген бөлүкчө суроо иретинде, же болбосо күмөн туудуруу иретинде колдонду десек болот. Шаймерден шашып келсе да сабакка кечип келгендиги жөнүндө суроо
иретинде айтылып жатат. Ал эми эч деген сөз көчөдө бир да киши көрүнбөгөндүгү тууралуу айтылып жаткандыгын сүйлөмдүн мааниси аркылуу түшүнүүгө болот. Бөлүкчөлөргө төмөндөгүдөй сөздөр кирет: гана, эле, эң, өтө, абдан, аябай, аябагандай, дагы, деле, так, нак, ооба, эч, турсун, турмак, түгүл, ыя, куду, кадим, жана башка. Кызмат сөздөрдүн кийинки түрү мадалдык сөздөр. Мадалдык сөздөр ой пикирди ырастайт, аны божомолдогун билгизет, кандайдыр бир нерсенин зарылдыгын, милдеттүүлүгүн туюндурат. Мисалы, албетте биримдиктүү болсок жакшылыкка жетебиз. Ырас, жалкоолугубузду моюнга туура алышыбыз керек. Бул жерде албетте, ырас деген мадалдык сөздөр сүйлөмгө кошумча ойду ырастоо же болбосо тактоо ретинде айтылып жатат. Биз биримдиктүү болсок гана жакшылыкка жетерибиз тууралуу ырастап айтып жатат. Ырас, жалкоолугубузду моюнга туура алышыбыз керек деген сүйлөмдө да ырас деген мадалдык сөз биздин жалкоолугубузду моюнга алууну ырастап жатат. Албетте ырас деген же болбосо мадалдык сөздөр дагы өз алдынча турганда толук лексикалык маанини билдирбейт, грамматикалык белгилерге эмес, ошондой эле сүйлөмдө синтаксистик кызматты толук аткара албайт. Мадалдык сөздөргө албетте, арине, чындыгында, чынында, ырас, сөзсүз, шексиз, балким, чамасы, болжолу, сыягы, мүмкүн, керек, тийиш, имиш, ыктымал жана башка сөздөр кирет. Эми балдар, китебиңердин 220-көнүгүн өз алдынча көнүгү иштөө көнүгүүсү. Муну силер таблицадан карап, кызмат сөздөрдү катыштырып, сүйлөм сөз, жан дооштордун ушундагы өзүнө тиешелүү жан доош сөздөрдү карайсыңар, байламталарды, бөлүкчөлөрдү ар биринин өзүнө тиешелүү сөздөрдү карап сүйлөм түзгүлө. Жана аларды силер синтаксис талдоо жүргүзсөңөр да болот. Үйгө тапшырма балдар. Көркөм адабий чыгармалардан кызмат сөздөр катышкан сүйлөмдөрдү таап көчүрүп жазып, аларга силер морфологиялык талдоо жүргүзгүлө. Ушу менен бүгүнкү силер менен өткөн кызмат сөздөр деген темабыз соңуна чыкты. Салам.